Короче. Салам, достор! Футбол, футбол, футбол. Достор, батыштын футбол күйөрмандарын көргөндө мен абдан суктанчумун. Эми билесиңер, бизде Кыргызстанда абдан суктанчу футбол күйөрманы чыкты. Карагылачы, кандай гана сонун. Менин оюмча, бул байке мурун «Я танцорго» катышчу же «Танцы на ТНТ». Ну что, ну давайте танцевать. Muévete flaca, flaca, mueve ese booty, booty, muévete flaca, flaca. Cuando menea tu cuerpo me pone loco, loco. Con ese flow que tú tienes me hace vivir. Кандай гана сонун! Мен да ушундай кылып бийлегим келет, бирок Snoop Dogg менен. Smoke weed every day. А балким, бул байкебиз. Достор, карагылачы, элдин баары кандай суктанып жатышат. Бирок бир гана милиция кызматкерлери маанайы жокпу же түшүнгөн жок. А балким, милиция кызматкерлеринин ою момундай: Азыр кичине бийлей турчу, андан кийин отделениядан сүйлөшөбүз. Достор, эмки видео атак даңкты эч кимге бергиси келбеген кыз жөнүндө болмок. Жок, саясатка эч тиешеси жок. Я не знаю, как ты, я не буду молчать, а нас прощаться. Көрдүңөрбү, мына сага оппозиция. Бул кызды ички иштер министри кылыш керек. Бир сөз менен баарын тынчытат. Эх, мен да ырдагым келип кетти. Капыста алаулап күйүп жанына. Достор, байкадыңарбы, эгер бул кыз деген баарына ушинтип жооп берсе, баары оңолмок. Чоңуз, жол кире төлөп коесуз. Чоңуз, сиз менен таанышып алса болобу? Иши кылса, бул кызыбыз эч кимге моюн бербейт. Аттракцион! Кандай гана сонун сөз! Кийинки видеосу ошол жөнүндө болмокчу. Мына, достор, ушинтип да эс алса болот же монтип или монтип. Достор, байкенин үнүн угуп, мен кичинекей кезимде бир мультфильмди эстеп кеттим. Мына, көрдүңөрбү, достор? Эмнеге бул мультик чыкпай калды десе, көрсө, бул байкебиз жыргап аттракциондо жүргөн турбайбы. Эми, достор, видеону өчүрөбүз, үнүн угабыз, анан элестетебиз. Уктуңарбы эмнеге окшош экен? Мына, достор, кадимки жүрүп бараткан поезд. Эми элестеткиле, жандуу тамашакөй поезд. Менин оюмча, бул байке бир компьютердик оюн ойноп жатат. Иши кылса, мен бул видеону көрүп, мен дагы ушул жерге баргым келип кетти. Мырза генерал, милициянын ага лейтенанты Шамшинин, маекке келдим. Келиңиз, келиңиз. Кайсы нормативдик документтердин негизинде ички иштер органдары кызмат кылат? 448-буйруктун негизинде. 448, 448. ДПС деген эмне? Дорожно патрульная служба. Туура. Өзбекстандын президенти ким? Өзбек Ажы. Кандай? Өзбек Ажы. Smoke weed every day. Качан, кандай, качан мындай? А балким, мен жаңылыктардан калып калдым. Узбекские СМИ объявили главу республики Өзбек Ажы. падишахом. Об этом в обзоре местной прессе рассказал Шамшинин. Эми калган кызматкерлердин реакциясын көрөлүчү. Дагы жакшы, Өзбекстан президенти ким деп сурады. Элестеткиле, башка мамлекеттердин президенттерин сураса, ошондо эмне, казак ажы, тажик ажы, орус ажы жана ажы ажы болуп калабы? Анда эмнеге өзбек ажы деп айтты? Нарында телевизор жок да. Мына табышмактын баары ушул жерде. Көрсө, нарында телевизор жок турбайбы. Нарында телевизор жок да. 21-кылым. Даже азыр Нарында эмес, Нарындын айылдарында интернет бар. Эгерде мени эми ГАИ кармап Права, техпаспорт на машину, пожалуйста. десе, «Нарында права жок» деп жооп берем. Бирок, достор, эмнеси болсо да, бул байкебизди аттестациядан өткөрдү. Эгерде мен комиссияда отурганда демекмин. Достор, бул Ой Тобо долбоору болду. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, ушул дарекке жибергиле.